Салам алейкум, Мобилайф каналынын көрүүчүлөрү, кандайсыздар, туугандар? Баарыбыз жакшы көргөн бир телефон келди бизге. Бул Samsung Galaxy A32, туугандар. Ушундай жакшы абалда. Могул жеринде эле кичинекей эле сыныгы бар экен, мынакей. Бул вообще мешать этпейт дагы, көрүнбөйт, байкалбайт деле, туугандар. Отпечаткасы экранында болот, отпечаткасы иштейт, туугандар. Ушундай голубой цветте, аркасында таза абалда. Анан могул жеринде кичинекей сыныгы бар экен, калган баардыгы зыңк экен, туугандар. Оперативкасы 4, памяти 64, туугандар. Баасы дагы өтө жөндүү коюлду, болгону 4500 сомго алып кетсеңиздер болот, туугандар. Телефон Бишкек шаарында. Бул телефон жөнүндө характеристикаларын айта турган болсок, камерасы 64 мегапиксель болот, батарейкасы 5000 мАч болот, экраны 90 герц. Короче, аябай эле жакшы телефон да. Кимдир көтөргөн болсо, билет качествосын, кандай жакшы телефон экенин билет, туугандар. Баасы 4500 сом, туугандар. Android 13. Кыскасы, жакшы телефон, Type C разъем. Алсаңыздар болот, башка жактарга дагы доставка бар. Телефон Бишкек шаарында, туугандар. Чала бересиздер: 707 29 26 29, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар. Кийинки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю.